Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bor kelime erimdi Allah'tan atı menen başlayayım. Allah'a maqtoolor bolsun, paygambarыбызга дуа саламдар болсын. Урматтуу мусулман бир туган, мен айта турган тема кулк мүнөз жөнүндө айткым келип турат. Урматтуу мусулман бир туган, эл менен болгон мамилебиз кандай болуп атат? Үйдөгү балдарыбызга болгон мамилебиз кандай болуп жатат? Үйдөгү өмүрлүк жар болгон аялыбыз үчүн мамилебиз кандай болуп атат? Мен айтайын деген урматтуу мусулман бир туган, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, мен бул дүйнөгө келиштен максат мен адеп ахлакты тээ туу чокусуна жеткирүү үчүн келдим дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын тарыхын окусаңыз, урматтуу мусулман бир туган, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын кулк мүнөзү, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын адеп ахлагы. Айша энекебизден сураган экен, пайгамбардын кулк мүнөзү кандай эле десе, кана хулукухул Кур'ан, пайгамбардын кулк мүнөзү Кур'ан эле деп айткан экен Айша энекебиз. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туган, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде мындай дейт: силердин эң жакшыңар, ыйманы толугуңар, кулк мүнөзү жакшы жана үй бүлөсүнө жумшак мамиле кылгандар дейт. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туган, келиңизчи, үй бүлөбүзгө, аялыбызга, бала чакабызга кандай мамиле кылып жатабыз? Урматтуу мусулман бир туган, көчөдө жүргөн кезде машалла ушундай маданияттуубуз. Башкалардын алдында ушундай бир жакшы кулк мүнөз көрсөткүбүз келет. Бирок башкалардын алдыдагы кулк мүнөздү аялыбызга көрсөтүп жатабызбы? Машалла, көчөдө жүргөн кезде ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, ушундай бир Аллахтын тынчтыгын каалап, ушундай бир жакшы сөздөрдү сүйлөйбүз. Бирок үйгө келгенден кийин урматтуу мусулман бир тугандар, кээ бир мусулман бир тугандарыбыз бар, урматтуу мусулман бир тугандар, кээ бир мусулман бир тугандарыбыз көчөдө жүргөндө башка, үйдө жүргөндө башка, урматтуу мусулман бир туган. Ошондуктан келиңиздерчи, көчөдөгү маданиятты, көчөдөгү бирөөгө кылган мамилебизди үйгө келип ошону үй бүлөбүзгө көрсөтсөк, иншалла жакшы болот. Аялдарга эң жакшы мамиле кылууну ким үйрөтөт бизге? Аялдарга эң жакшы мамиле кылууну сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Эгер аялыңызга жакшы мамиле кыла албай жаткан болсоңуз, пайгамбардын тарыхын окуп көрүңүзчү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аялдарга кандай мамиле кылган? Пайгамбардын кулк мүнөзү, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын кулк мүнөзү сиз менен биз болсо, алхамдулилла, эки дүйнөдө бактылуу болот дедик. Эгер сиздин кулк мүнөзүңүз жакшы болсо, сиздин үй бүлөңүз, бала чакаңыз бактылуу. Эгер сиздин кулк мүнөзүңүз жакшы болсо, кошуналарыңыз бактылуу. Эгер сиздин кулк мүнөзүңүз жакшы болсо, сиздин айлана чөйрөдөгү досторуңуз бактылуу, урматтуу мусулман бир туган. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, силердин эң жакшыңар, ыйманыңар толугуңар, үй бүлөсүнө жумшак мамиле кылгандар дейт. Келиң, урматтуу мусулман бир туган, аял кишинин кулагы сүйүнөт дейт. Башка жака барып тамак жесеңиз, машалла, тамак ушундай жакшы болуптур, сизге чоң рахмат деп чыгып кетебиз. Бирок канча жылдан бери сизге тамак кылган аялыңызга Аллах разы болсун, ушундай даамдуу болуптур деп аялыңызга ушул сөздү айта аласызбы? Ушул сөздү айтсаңыз, машалла, аялың ушундай сүйүнөт эле. Аялдарга, бала чакаларыбызга иншалла жакшы үлгү болуп, жакшы мамиле кылышты жараткан Алла өзү насип кылган болсун, урматтуу мусулман бир туган. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.